Салам, достор деп эле кирбейм. Короче, бул биздин казармабыз, мына жаткан спальный помещение. Бүгүн мен дневальныймын, дежурный экөөбүз. Спальный помещение биз жата турган. Бүгүн департаменттин түзүлгөн 75-76 жылдыгына карата өздүк курам разводко чыгып, развод болуп жаткан. Мына жерден көрсөңөр болот, личный составдын разводу көрүнүп атабы? Что-то өздүк курам развод болуп атат. Ошо биздин спальный помещениябыз бул жак. Армия десе эле ойлогула телефон. Ошо биякта качка беребиз, балдар болуп. Биякта мына эме дейт, лен комната деп коебуз, комната для досуга информации. Бул жакта сабактарды өтөбүз, телевизор көрөбүз, абдан кызыктуу нерселер болот ошо.